мугалимдер жана окуучулар. 23-сентябрь мамлекеттик тил күнүнүн 31 жылдыгын белгилеп жатабыз. Ар бир элдин улут катары тааныткан анын тили. Эне тилди сүйүү ар бир атуудун адамдык парызы. Тагыраак эне тил адамдын кан жарымынан жаралган. Ким яратса өз энесин, өз тилин, мактай билет дүйнөгүнүн көп тилин, ар улуттун энеси улуу, тили улуу, өйдө ылдый деп айта албайбыз эч бирин. Да бир рет байрамыңызга менен. Kamuson.com Улуттун айырмасын тилден алган, тили биз бабалардан мурас калган. Өз өлкөң өз тилиң болгон үчүн кыргызым жашап келет байыртадан. Эне тил ар бир жандын дили болот, эне тил жүрөгүңдүн үнү болот. Билбеген эне тилин маңкут белип, эл алдына чыгарбаган сүрү болот. Кыргыз тили кош көздөгү карегим, кыргыз тилге кара башым беремин. Тил безерлер менден алыс болгула, тилим үчүн уран таштап келем. Бирге жүрсөм, кыргыз тилин кадырлайм. Бул тил менен иштейм, сүйлөйм, ырылдайм. Башка тилди жандай жакшы көрсөм да, өз тилимди сүйгөм. Кыргыз тилин кыргыз үчүн жаралган. Кымбат баасын улутунан ала алган. Биринчи эле апа деген сөз чыгат. Дүйнөдөгү бардык элдин ыйык көргөн тили бар. Ошол тилди сыйлаш үчүн окол клубудой бiri бар. Кадырыңды ак бакта даңктайлы, ар бир сөзүн көз кареттей сактайлы. Бактыбыздын болчосу кыргыз тил, сыймыңды күбөлүккө бактайлы. Ош шаарындагы Барбалкулов атындагы номер 38 мектеп гимназиясынын 10-А классынын окуучусу Ислам кызы Замира. Эне тилим күч канатым. Тилиң барбы? Журтсуң, элсиң, пендесиң. Тагдырыңды, тарыхыңды жиктеген. Бул өмүрдө тилсиз болсоң айла жок. Бир маклуксуң, жан ачыда киттеген. Менин тилим күч канатым, кут тилим. Манас бабам жар чакырып сүйлөгөн. Бул өмүрдүн бүтпөс ыры сыяктуу. Бүт өмүрдө төл тилимди үйрөнөм. Эне тилим түрк тилдердин ичинен эң байыркы, эң түпкүсү бабасы. Ушул тилде бүт дүйнөнү даттантып, айтылууда күнү түнү манасы. Манас манас болуптур, манас атка конуптур. Улук жашын сурасаң, 12-ге толуптур. Торо чарды миниптир, өтпөстү кийиптир. Ошол кезде манасың, унарга то таппай, урушарга жо таппай, атшарга ок таппай, кечерине чок таппай, зың-зың этип кенебе, кара кытай манжуну кагышарга ой кылып калган экен кабылан эй. Ош шаарындагы Барбалкулов атындагы номер 38 мектеп гимназиясынын 6-А классынын окуучусу Муканова Алия.
Aradandır görgen edilmeden. Adam emes ene dilin bilmegen. Ene dilin ıyık tutup kadır al. Eçeğe degen insan ketken düğünödön. Ezelden mölдөй tunuk bilmenen. En atamız algaç döret süynögön. Kılımdardan kılımdarga sırdaş değil. Kımbat kılın aytçı günler bilmegen. Kadırındı ar baktadan daylı. Ar bir sözün koz kalemdey saktaylı. Vaktımızın bu çokusu kırmız değil. Sıymığındı tümör kodaklaylı. Barpı Alıqulov atınдағы номер 38-ci мектеп гимназиясының 4-cü D классының оқушысы. Ахмат Айменов Умар. Жолдошбай Кененбаев. Кыргыз тили. Кыргыз тили бизге керек. Biz Кыргыздын уулубуз. Эне тилин сактай билген жаңы доордун муунубуз. Кадырыңды ар убакта даңктайлы. Ар бир сөзүң көз каректей сактайлы. Бактыбыздын туу чокусу кыргыз тил. Сыймыгыңды түбөлүккө бактайлы. Барпы Алыкулов атындагы номер 38-ci мектеп гимназиясынын 11-ci А классынын окуучусу Мелисбекова Эльмира. Эркалы Өзкөнәлиев эне тил кайрыктарынан үзүндү. Жан дүйнөмдү жаркыраткан агарткан, жалгыз гана кыргыз тилге сыйынам. Жашоо турмуш титиретип үшүтсө, жалынына ушу тилдин жылынам. Кыргыз тилде кызык кепти сүйлөшсөм, кыдырдарып, жолум шыдыр ачылат. Күн өрттөнүп, таш куркалап турса да, чаңкоң суусак анан басылат. Куу турмушум кууратканда жүдөтүп, кыргыз тилим кол булгалап чакырат. Жашымды ачып, жагым ылдый куюлган, жарпым жазып, жардам берип батыраак. Эне тилим энекемде үйрүлүп, кут төгүлгөн дастарконун жайнатат. Куурап калган бутактарым гүлдөшүп, мөлтүрөгөн мөмөлөрүн тойлошот. Кыялданып, бакаралап баратсам, куштардагы кыргызча так сайрашат. Кыргыз көйнөк кийишкен кыздардай, кызгалдактар жан жакында жайнашат. Тил жок биздин тилибизге теңешчү, жүрөгүмдөй бул тил мага керектүү. Эй кул деген, жан дүйнөңдө жашаган, Кудай тили, кыргыз тили эмеспи? Камузон.ком. Улуттун айырмасын тилден алган, тилибиз бабалардан мурас калган. Өз өлкөң өз тилиң болгон үчүн, кыргызым жашап келет байыртадан. Эне тил ар бир жандын дили болот, эне тил жүрөгүңдүн үнү болот. Билбеген эне тилин маңкут белип, эл алдына чыгарбаган сүрүү болот. Өз тилиңди кыргыз курба, бөлөк тилде майып курба. Эне тилин чаңганарды намыстан карап турба. Биз кыргыздар кыргызча сүйлөшөлү, эне тилин билбегенди сүрдөтөлү. Кылымдарды карыткан тилибизди, башкага да кызыктырып үйрөтөлү. Кел кыргызым кыргызча сүйлөшөлү.